коопсуздукка азаттык булабы бардык прессага кол салып же коопсуздугуна залал келтирсе бул только мыйзам тарабынан жазаланыш керек сөзсүз түрдө. Мисалы эми тарапташтары билген жок да биз алардын лидерлерин кайра кайра чакырып атканыбыздычы ошон үчүн жоопкерчилик бул жерде кимде? Эми жоопкерчилик айтып атпаймынбы ошол эгерде пресса деген бул баягы элчиде эмеде жокто өлүм жок дегендей прессаны эч ким тийбеш керек даже дүйнөлүк коомчулукка прессага же болбосо ушундай чагылдырып аткандарга эч ким тийбейт баягы элчиге өлүм жок дегендей ошон үчүн муну мен ойлойм ошо партиянын мекенчил партиясы болобу жапаровдун партиясы болобу башкалар болобу же бабановдук болобу эч качан журналисттер кол салбаш керек мен каршымын ага биздеги маалымат боюнча бүгүн ошо кактус медиа 24kg спутник маалымат каражаттары дагы бизге коркунуч келип атат деп маалымат таратып жатышат. Ушул кырдаалды кандай баалайсыз? Жок, ал эле эмес, ал эле эмес. Мына 5-нчи каналды барып басып алып өлгөндөр аны кетиришти. Пирамиданы басып алып өлгөндөр аны кетиришти. Мына 24 ала тоо 24-тү араңара сүрүп чыгышты. Жана башка сиз айтып аткан маалыматтарды басып алыптыр. Бул эмне деген? Урматтуу Кыргызстандын эли, урматтуу партиянын жетекчилери, урматтуу пикетке чыккандар. Массалык маалымат каражаттары бул деген кыргыз элдин үнү. Алар маалыматты берет, аларга кол салган бул жакшы эмес. Булар деген массалык маалымат каражаттары болбосо элдин өлүп атканы, тирилип атканы, эмне маалыматтар болуп атат, жаңылыктар болуп атат, аны эл албай калат. Ошон үчүн аларга тийген туура эмес. Сөзсүз түрдө мыйзам тарабынан жазасын алыш керек.